Мен Дариха Асанова. Бүгүн дагы бир сонун бир сайт менен сиздерге тааныштырып кетейин. Бул сайт жөнүндө толук маалыматты бул жерге кирип маалымат алсаңыздар болот. Бул сайт каяктан чыккан, эмне болгон сайт, ошолорду толук маалыматты ушул жактан алсаңыздар болот. Бул жакта да техподдержкалар иштейт. Мына, бул жерде өзүнүн суроолоруңуздар болсо, жазсаңыздар болот. Ушул жакта толук маалымат бар. Бул эмне болгон сайт? Мен азыр ушул сайтка иштеп баштадым бүгүндөн баштап. Ким тарабынан негизделген, ошол полный маалымат бар. Эми бул жерге кандай регистрация болобуз? Бул жерди басабыз. Басып, бул жерге атыңыздарды, бул жерге фамилияңыздарды, бул жерге номериңиздерди, бул жерге логин, атыңыздар менен жылыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Бул жерге эмайлыңыздарды жазып, бул жерге Телеграм юзернеймиңиздерди жазасыздар. Бул жерге пароль, бул жерге паролду жазып туруп, анан кийин сөзсүз бул жерге галочка коюп, анан бул жерди басасыздар. Андан кийин регистрация болуп алганыңыздардан кийин, анан бул жака киресиздер. Кирип, бул жерге пароль, логиниңиздерди жазып, биринчи логин деген жерге эмне жазсаңыздар, ошону жазып, бул жерге паролун жазып, анан кирип алабыз. Мына, достор, биз бул сайтка кирип алдык. Бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Мен бул жака азыр активный менде депозит турат 150 доллар, 150 доллар депозит турат. Бул жерден өзүнүн бул сайттын Телеграм группасына кирсеңиздер болот. Бул жерде Телеграм группасы бар. Ушул жака кирип, ушул жактан дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Бул жактан дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Анан эми бул сайт жөнүндө кененирээк түшүндүрүп берейин. Бул эмне болгон сайт, кандай сайт, ушул жөнүндө түшүндүрүп берейин. Бул жерде бизден калькулятор турат. Мынакей, бул жерге мен, мисалы үчүн, 150 доллар салгам. Мен канча иштейт экен, бул жака чыгарып берет. Жумасына 8 доллар, айына 40 доллар, жылына 484 доллар иштейт экен. Ошону чыгарып берип атат. Бул ошо көпкө иштөөчү депозит сайт экен, ошон үчүн кирдим. Анан бул жерде өзүңүздөрдүн үч тариф бар, ошолорду тандап кирсеңиздер болот. Анан бул жерде Binance Smart Chain менен, биткоин, ар кандай криптовалюталар менен акча салсаңыздар болот. Мына, достор, бул жерде мен акча салганым бул жерде көрүнүп турат. 150 доллар бүгүн салдым, 16сы 19тан 41 өткөндө деп жазылып турат. BUSD менен салдым. Анан тарифтер жөнүндө маалымат алгыңыздар келсе, мына бул жерди басасыздар. Бул жерди басып, тарифтер боюнча маалымат алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, бул Инфо Классик деген тарифте 1,17% күнүнө төлөйт экен. Минимум 25 доллардан максимум 25 000 долларга чейин экен. Экинчи Инфо Крипто деген тариф 0,91 менен төлөйт экен. Минимум 100 доллардан башталат экен, 50 000 долларга чейин экен. Күнүнө 0,91ден түшүп турат экен, почти 1 доллардан түшүп турат экен. Ал эми үчүнчү тариф, бул 0,97% экен, 250дөн башталат экен, 25 000 долларга чейин экен. Күнүнө 0,97 түшүп турат экен. Менимче, биринчи тариф жакшы экен. Биринчи тариф жакшы экен, күнүнө 1,17ден түшүп турат экен. Мынакей, бул жерде кайсыл криптовалюталар аркылуу салсаңыздар болот, ошол жөнүндө толук маалымат турат. Мен Инфо Классикке салганмын. Мынакей, меники ошого салганым үчүн мына жерде жанып турат. Анан бул жерде бассаңыздар, Ютубуна кирет экен. Ютубунда дагы баягы ушул жактан дагы толук маалыматтарды көрсөңүздөр болот экен. Анан, достор, айтып кое турган маалымат: эч качан кредитке алып же бирөөдөн карызга алып акча салбаңыздар. Өзүңүздөрдө бош турган же керек, баягы бош турган акча болсо, ошону салып иштесеңиздер болот. Ар бир жумушта риск бар. Мен эч кимди мажбурлабайм. Баягы ар ким өзүнө жооп берет. Ошол баягы мен болгону өзүм кайсы сайттарда иштеп атсам, кандай акча чыгарып атсам, сиздер менен бөлүшүп турам. Мен иштеп атам, демек, интернетте иштесек болот экен. Себеби ушунча баягы интернетте иштегениме 3 жыл болду. Интернетте иштеген айым катары баягы сунуштай алам. Интернетте иштөөнүн түрлүү жолдору бар. Кааласаңыздар, ушинтип инвестиция кылып, кааласаңыздар, без вложения, кааласаңыздар, задание аткарып, иши кылып, баягы интернетте иштөөнүн жолдору көп, мүмкүнчүлүктөр көп. Ошол аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Лайк басып, мага подписаться болуп, жакшы каалоо тилектериңиздерди же болбосо суроолоруңуздар болсо, комментарийге жазсаңыздар, жооп бергенге аракет кылам. Баарыңыздарды жакшы көрөм, аман болуңуздар.